Кыргызстанда такси кызматындагы айдоочуларды унаасы менен жүргүнчү ташуу жана жеткирүү кызматын көрсөтүүгө атайын уруксат кагаз алууга милдеттендирген мыйзам долбоору парламенттин транспорт, коммуникациялар, архитектура жана курулуш боюнча комитетинин бүгүнкү жыйынында каралды. Анда ички иштер министринин орун басары баяндама жасады. Кыргыз Республикасы мыйзамын колдонуудагы редакциясын жүргүнчүлөрдү ташуу менен алектенген ишмердүүлүктү стандарттары кана каралып, жана лицензия берүү мөөнөтү каралган эмес. Башкача айтканда, жүргүнчүлөрдү ташуучу таксилердин ишмердүүлүгү мамлекеттик органдар тарабынан жөнгө салынбай, алардын транспорт тармагында мыйзамдары сакталыш көзөмөлгө алынбай калган. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой 1994 жылдан 2009 жылга чейин бул тармак лицензия алып келген. 2009 жылдан баштап лицензия жокко чыгарылган. Ыктыярдуу патентке өткөзүлгөн. Сунушталып жаткан өзгөртүүлөргө ылайык жаңы жылдан тарта такси жана жеткирүү кызматын көрсөтүү үчүн патент алуу системасы токтоп, лицензия алууга милдеттендирилет. Документке ылайык лицензия 1 жылга берилет, орточо баасы 500 сом. Биздин кызматкерлердин топторду түзүп, жерлерде ошол жолугучлардын баарын уюштуруп келгенбиз. Ар бир регионго чыгып, ошол жерге такси кызматын көрсөткөн адамдарга жолугуп, анан бир белгилеп кетчү нерсе, бул лицензия өзү көп деле жүк бербейт, орто баасы 1 жылга 500 сом. Пландаштырып атабыз буюрса. Ал эми адегенде эле аталган мыйзам долбоорунун алкагында талкууда депутат Исхак Масалиев Яндекс такси кызматы тарабынан коюлган комиссиянын өлчөмүн азайтууну талап кылды. Бүгүнкү күнгө чейин ушул пайыз дагы эле төмөндөгөн жок. Бул боюнча силерде, жолдош генерал, бир аракетиңер барбы? Мен мисалды айтып кетейин. Мен бир жерден бир жерге барсам, 420 сом төлөйт экен, 422. Ошонун 84 сомду уюштурган компания алат. Бул адилеттүү эмес да, туурабы? Эмгегине жараша салык үлүштү алыш керек да. А как чакырган үчүн 80 сом алса, ал барып тиги потребителдин мойнуна түшөт экен да. Мен силерге сунушту айтып элем, карап койгула, ушу же азыр акыркы учурда мыйзам чегинде бирдеме кыла албасаңыз деле чакырып сүйлөшүп төмөндөтүш керек. Себеби таксисттер выхода нет, кошот да басына. Жогорку кеңеште көтөрүлгөндөн кийин бул багыт боюнча тапшырмалар берилген. Бүгүнкү күндө башкармалыктар иш алып барып жатат. Кечээки күнгө аткарылган эмес да. Кечээки күндө мен бир такси менен кетип баратканда сурадым. Аткарылган жок. Баягы эле 17-18% алып калып атат да. Бул долбоор кабыл алынып калса, ички иштер министринин орун басары лицензия алуу үчүн айдоочулардын ар бири менен, ошондой эле таксопарктар менен да келишим түзүлөрүн кошумчалады. Лицензия алганда ким алат? Уюштурган компания алабы же такси алабы? Адам алабы? Уюштурган компания дагы алат, өзү ар бир айдоочу да алат да. Мисалы үчүн айдоочу өзүнүн машинасына өзүнө алат да лицензияны. А эгерде уюштурган компания 100 автомашина алса, Уюштурган бир эле лицензия алат да, туурабы? Уюштурган компания лицензиясы жок таксини кызматка чыгарбайт да. Жок, эгер ал сатып алса өзүнүн компаниясы 100 автомашина сатып алып, Анда ар бир машинасын алат. анда болбойт, ар бир машинабычы? Ага улай аталган мыйзам долбоорун улай депутат Гүлшаркан Култаева жүргүнчүлөрдү ташууга лицензия берүүнүн тартибине кызыкты. Андан соң эл өкүлү Бахриддин Шабазов лицензиялык талаптардын сакталышын көзөмөлдөө маселесине токтолду. А как вы запретите, что онлайн-регистрации не будет? Именно Яндексу. Ал боюнча талаптар болот, албетте. Ар бири менен договорлор түзүлөт. Лицензиясы жок фирмалар таксиге албайт кызматка. Сегодня Яндекс по примерным подсчетам в месяц около 10 миллионов долларов зарабатывает. Почему бы не рассмотреть этот момент, чтобы это государственная служба какая-то должна быть? Бул ошо лицензия. Это, конечно, вопрос не к вам, но в целом как бы этот вопрос нужно поднимать уже, и такси должно быть муниципальное какое-то, как минимум, по крайней мере, по городу. 21%, если берут, ну, представляете, какие суммы вылетают у них? Мен ойлогом, биздин генерал ошо лицензия болбой калып, жол кырсыгы момчага көбөйдү, адамдардын өмүрү кымбат, бул ошон үчүн керек деп айтат десем, сиз ыктыярдуу патент айтып атасыз да. Ыктыярдуу патенттин санын эсептей турган орган бар өзү. Жолдун агырсыктарына өзүнүн албетте салымын кошот. Биринчиден, экинчиден бул айдоочуларды тартипке салат. Үчүнчүдөн, ошондой эле бул биринчиден жүрүүчүлөрдүн, экинчиден такси кызматкерлеринин өздөрүнүн коопсуздугу болуп эсептелет. Мисалы жакында бир Россиядан бир аял келиптир, баласы оорулуу экен, ДЦП ушундай. Анан биринчи жолу Кыргызстанда келиптир, аэропорттон түшсө эле Бишкекке чейин 4000-5000 сом деп дароо эле айтып беришиптир да. Эми андай акча турбайт да. Анан аны бир журналист көрүп калып, ортодон киргишип, таксисттер менен мушташа кестип жастап, анча турбайт. Ал реалдуу түрдө бир 500 000 сом эле турат деп, акыры ошол аялды жеткирип коюптур. Кыскасы мындай бир жапайы мамиле бар да.
мындай туристтин деңгээлине карап кээ бирде ар кандай таксилер бар. Ошол жагынан кандайдыр бир регулировка болобу, болбойбу? Ооба туура маселени белгилеп кеттиңиз. Эми аэропорт бул ар бир мамлекеттин жүзү болот. Бизге аэропортко келгенде действительно такси жагынан аябай оор бизге маселе бар. Анын баарын буюрса жөнгө салабыз. Ошо лицензияга жабынып алып, таксисттер эртеңки күнү кымбаттатып жүрбөйбү өзүнүн тейлөөсүн? Лицензиясын баарын болжол менен ошо 500 сом деп атабыз. Ал ушу 1 жылга чоң деле таасирин бербеш керек. Аны жарандарыбыз ошо такси кызматы менен колдонгондор лицензия 500 сом экенин билбейт да. Ким көзөмөлдөйт ушу тарифтердин баарынчы? Андан сырткары комитет жыйынында министрлер кабинетинин төрагасы тарабынан демилгеленген ички суу транспорту жөнүндө мыйзам долбоору талкууланып, экинчи окууда колдоо тапты. Нурзат Көчүмкулова, Майрамбек Абдибилал уулу, Регион, Бишкек.